де атасың, иттер де атасың таладагы. Деп анан ошондо бир ой кеткен. Бул оорул адам деп анан айткам, мунун жолу бир эле жолу калды. Чиңкирек деген сөздү айтып калбады беле. Ошо чиңкиректен чуңкургонго деген жол эле калды дегем да мунун жолу. Эми ошондой эле болуп атпайбы? Азыр көрсө эмеси бар турбайбы мунун? Эми врачтар айтып атат аны. Биринчи жолу анын жанагы өзүнүн досу Тойгуналы тиги Абдурайымов айткан. Мунун шизофрения деген оорусу бар деп. Эми ал мен ойлоп койгондо врач болуп туруп анан ушундай врачебный тайна деген эмнеге эметет деп туруп врачтар айтпайт да. Аны документ менен айтыш керек да. Документ эметкенден аны абайлап эмеш керек. Анан ошондой азыр эми айтып атпайбы? Булар ачык эле айтып атат. Ошондой бар экен, ошондой карточкасы бар экен, ошону жашырып коюп турбайбы деп. Андай болсондо далилдейт. Жок, кеп азыр мында болуп атат. Кеп анда эмес. Кеп муну эмне үчүн айтып атабыз? Бул жанагы сот болуш керек да. Эми бул кылмыш кылды да. Бул бир жөн, сөз менен айтса бир жөн. Мындай күбө катары чакырып аткан болсо, бүгүнкү күндө ал өзү кылмышты мойнуна алды. Мына эсибизде 5-жылы деле тиги 5-жылы Бакиев келбеди. Өрөөлөт соболдон 1 жыл кыйнабадым муну. 2 жыл, 7-жылга чейин. Мындай митинг болуп анан Кулов тиякта күтүп келбей койду. Анан мына ана кетет, мына кетет ошондо айтпады эле. Мен автомат кармап коргойм деген бийликти. Ак үйдү мен автоматты колуга алып туруп коргойм деген. Коргойм деген да. Мындай сөздү учурунда Сальвадор Алленде да айткан. Анан кийин ошондой ойлоп калган, бул автомат алып коргосо бул кандай жол болот? Бирок ага барган жок бул киши. Айтыш керек. Жанагындай эме башталганда бул автоматты колуна алган жок, аткан жок, кетип калды. Сый менен кетти деп айта албайбыз эми. Кайдагы сый менен, позор менен кетти, бирок кетип калды да. Күндө дагы бирөөгө түз аткан жок, анткени жок. Маалымат айткым келди да бул жерде. Мисалы үчүн бүгүн УКМКнын төрагасы айтты го, тиги каза болгон атайын даярдыктагы кызмат аскерге жүрөгүнө түз аткан депчи. Бул мындай текшерүү жолу менен бутуна же башка жакта эмес, жүрөккө түз аткан деп атат да. Анан кийин бул мындай болуп атпайбы? Бул айтканда да мен ойлогом ушундай эркен баягы Бакиев ушунда айткан сөздөй эле сөз бойдон калып калат десем, анан карабайсыңарбы? Бул оюндан өрт чыгат дегендей, оюндан от чыкты да. От чыкпадыбы? Ок чыкпадыбы? Ок чыкты. Анан тиги өзү мойнуна албадыбы аны? Өзү мойнуна алды да. Жок, мен билбейм ким аткан, балким бирөөлөр аткан деп да анда ойлойт элең да. Жанда жүргөн тиги ошондой стрелокторду пайда болгон, балким тиги жана снайперлерди жалдап алган бул акчага. Жок, мен өзүм атты дебеди. Мен өзүм аттым дебеди. Он признался, өзүм аттым мен. Менде эле курал болду деди. Анан кийин айтканда куралдын дагы маркасын айтып берди. Жанагы снайперский винтовка дегтярөө деген бул дүйнөдө эң пробивной ошол да. Бронебойный менен атат да бул. Ал эч кандай бронежилет тоскоолду кыла албайт. Анан айтып атпайбы? Ну мен айтканда мен асманга аттым, анан кийин мен тийип калат деп ойлогон жокмун. Мен тийбесин деп айткам дейт. Эми жаңылып калыптыр да эми бул. Бирок жанагы видео тасмалар тарабады. Министрдин орун басары менен Атамбаевдин диалогу. Диалог болгон жердеги жанагы ошол жерде кимди тартып атканы эми аты айтылган жок, бирок баягы каптардын турганы ошол жерде. Өзүнүн борундагы курал менен камсыз болгону. Бул кандай? Бул 6 жыл башкарган президенттин ошол өзүнүн үйүндө ошондой бункерди жасап алыш. Анан бул эме болуп калды да. Бул эме тиги каза болгон подполковник жигитин полковник деген наам берди го. Ал жакшы жигит экен. Жанагындай горячий точкаларга барган экен. Мыкты адис профессионал экен да. Ошонун энеси айтып атпайбы? Террорист дебедиби? Бул эми президент ажоо деп айта албайм. Муну 3-чү ажоо болду да эми тарыхка кирди. Бул тарыхка 3-чү ажоо катары менен террорист ажоо болуп кирбедиби? Террорист дебедиби? Террорист болгондо жанагындай баранта кылган, заложник кылды. Анан кийин мынтыгат ок менен өлтүрүп атат кишини. Бул террорист дегенден ким деп айтабыз муну? Дүйнөдө мен билбейм, ушундай президенттер отставка кеткен президент. Мына Америка канча президент отставка кетти. Кеткенден кийин же тиги саксофон ойноп Билл Клинтон ошол же болсо спорт менен баскетбол ойноп тиги кимдерге окшоп ошентип эле жүрөт. Же китеп жазат булар. Же библиотека китепкана ачып алып ошол жерге китептерди топтойт. Ошентип эле жүрүшөт. Эч саясатка катышпайт булар. Сөймөн көрсөтүп, бунун ордуна келген президентке сен тигиндей кыл, мындай. Бул таптакыр башкача кетпеди. Бул дүйнөнүн тарыхына президенттердин өзүнүн тарыхы болот дүйнөдө. Президент деген башкаруу. 20-жылында алалык да. 20-25 жыл мындай тарыхта болгон эмес мындай президент. Өзүнүн жаранын өзү атып салган президент болгон эмес. Сиз аналитик катары айтсаңыз, Атамбаевди ушундай кадамга түрткөн факторлор.
Ну, факторлар деп не деп айтабыз? Бұл фактордың өзінің жинділігі де факторлар. Ана эмне факторлар түзөт мұны? Мұны ким бирөө түртүптү артынан? Артынан турду Жолдубаева жетеги Сегизбаев түртүптүрбү мұны? Же Фарит Ниязов түртүптүрбү? Алар кайта буга жетеленди да маколорда. Маколор деп айтып койсок болот азыр. Маколор ошо макого жетеленди. Же болбосо эмнеге жетеленди? Токтотпой эле ошондо. Эмне үчүн коркот ошондо? Айтпайбы? Ай, урматтуу президент, урматтуу Алмазбек Шаршенович, токтоңуз могу жерде, хватит. Рубикон, переходите черту. Остановитесь деп айтпайбы? Анткен жок да бирөөсү дагы. Бирөөсү дагы айткан жок. Азыр эми айтып атча, туура эмес эметиптир муну. Кыз айтып атат, Берклер айтып атат деги жандагылар туура эмес муну жана Кодуранова деген бар айтты, кайта айтты, туура эмес муну эметтиңер. Кандай туура эмес? Бул атса туурабы? Ана муну жана камакка алса туура эмес болуп калабы? Камакка алган муну Курсан Асанов ошо эрдик деген манас эмесин бериш керек мындай жигиттерге. Себеби бул эрдик кылды. Ошондо мына көрбөдүкпү биринчи барганда. Жана Опонбаев деген тиги эмен эмес өзү салып бербеди өзүнүн эмесин. Өзүнүн офицерин өзү салып бербеди. Эмнеге салып берет анда? Өзү барбайт беле ошол жерге. Бронежилетти кийген дагы сен ушундай болгондон кийин бул ажо. Бул жөнөкөй жаран эмес. Бул криминалдын жанагы эмеси болсо, ОПГ болсо башка бир жөн. Ажо болуп атпайбы? Ажого өзүң баргында, өзүң барып туруп ошол жерге туруп бергенде, ошонун колунан указ менен кирген да бул заместитель болуп туруп, орун басар болуп. Барганда ошо айткан аксакал, токтоңуз деп туруп, жок антпеттигини жиберип атат. Берке Кашкар Жунушалиев деген дагы газеттер жазып атат, ошол барып туруп камакка алып туруп. Кана көрбөдүкпү ким камакка алганын? Курсан Асанов барып туруп камакка алып, муну ошол жерден сүйлөшүп атып, көндүрүп укпады, үнүн укту кандай, болду, чыгыңыз, токтотуңуз деп туруп. Мына ушундай кылыш керек. Анан жөнүнө кирбей, бул түздөн түз барып эле жанагы мылтыкты эметти. Бул эми профессионал да. Аны барып көрсөтпөсө, ошол бойдон азыр мылтык жоголуп калды деп койсо эме кылабыз анан кийин. Аны мылтык эмне болот? Мылтык жок. Ишесин доказательство жок. Эме орудие убийства деп койду. Бул жана юридический термин айтканда орудие. Ал жок болсо иш болбой калат да. Түп-түз барып деле ошону колго алып турганан аны жөн эле алган жок. Мына объективке телекамера көрсөтпөдү, действующий оружие деди. Боевой, мына ачып көрсөтүп, огу бар экен, мына көрдүңөр, мына муну бассаң эле болду деп туруп ошонун баарын атайын. Бул жөн эмес бул. Жөнөкөй эмес бул. Атайын жасап, атайын эметкен профессионалдык бийик чокусу бул. Деңгээли. Ошону көрсөтүп туруп, мына азыр эми далил кылып койду. Эми муну кантип жоготот муну? Жазылып калды да, көрүнүп калды. Мына доказательство, өзүнүн сөзү турат. Эми бул кылмыш боюнча, убийство деген кылмыш боюнча жооп берет. Жанагы эмеси болсо, эгер да жерде бир эле жол менен бошотот андайда, жанагындай жинди болсо өзү, жинди болсо, справкасы болсо, ошо далилдесе, аны комиссия менен далилдейт. Анда жиндиканага чуңкургонго жиберет. Ошо сиз айтып аткан справка боюнча эл арасында эми сөз жүргөндө, бул башталганда эле сөз жүрүп аткан, ушундай тактамасы бар болушу мүмкүн, тигиндей мындай деп. Бирок ал азыркы күндө баягы жоголгон, алмаштырылган, жаңыланган деген да сөздөр бар да, чынын айткандачы. Эми эгерде бунун баягы беренелерге такап келе турган болсок, бир канча жыл экен деген эксперттер айтып атат. Бул өмүр бою кетиши мүмкүн деген дагы сөздөр бар. А эгерде андай кетпеш үчүн, сиз айткан тактаманы алыш үчүн кандай экспертиза өткөрүш керек да, туурабы? Башка жактан бир далилдөөчү бир башка жактан независимый экспертиза деп коет, көз карандысыз. Аны Америкадан чакырса болот, Англиядан чакырса болот, Москвадан чакырып койт. Тияктан бирөө, бирөө сатылса, бирөө сатылбайт. Иш болбой калат эгер деметен десе. Анан бул жерде мындай да, биз мына жанагы талапкерлерди, президентке талапкерлерди кыргыз тилинен экзамен кылып атабыз. Ооба, мамлекетте көп мамлекеттерде мындай деле жок. Америкада деле жок. Англис тили боюнча экзамен же болсо Турцияда турк тилинде экзамен ал. Само собой разумеющийся деген нерсе да, билет деген нерсе да бул. Анан жана улутуна деле карабайт. Ну, американец деген мына коренной эмени койду. Англичан, англис тил деген эмени койгон жок да, ошондой эле кеп да. Башка жерде деле ошондой бар, толтура. Кээде Японду башка бир Латин Американын өлкөсүнө президент кылып койду. Кеп анда эмес, улутта эмес. Тилди билгенде. Тилди билди. Хорошо, комиссия эметеми, комиссияда айтып атабыз, тигиндей, мындай, андай эмет койсо болот экен да. Билбеген эмени билди деп койсо болот экен. Макул дейлик аны. Ошондо жанагындай эмени киргизип койсо, дагы бир критерийди, талапты, дагы бир эмени киргизип койсо, норманы, медицинские заключения болуш керек деп. Ошо медицинский заключение караш керек. Ну, балким ал жанагыдай жинди оору эмес, башка оору да бар да адамда, туурабы? Рак деген оорусу болуп калышы мүмкүн. Аны эми болбойт андай шайлаганга. Оору, давай дарылангын деп. Ошондой да киргизип койсо болот эле. Бирок анда деле жанагы таттап кетме эмеси бар да, балким анда жасап коюшмак дегенде бизде кыргыздарда бар. Эми ошондо сиз айтып аткан экспертизаны киргизүү мына ушул абалдан кийин анан кийин белгиленди да, балким кийинки президенттик шайлоолордо ушулар киргизиш керек го, чындыгына. Бизде мындай болуп атпайбы? Бизде мына Борбор Азияда болбогон мындай
прецедент қатары, мындай жаңылық қатары болып атат да, мындай жылыш. Ошо президент алсак мына бизде Борбор Азияда, Борбор Азияның эмесинде масштабында бизде Кыргызстанда ошондой болуп атат. Бул Евразия масштабында эле айтсак деле болот Кыргызда. Президенттер монтип алмашы өзүнчө, бул өзүнчө тема болуп калды президенттер. Алганда мына биринчи коркунуч. Ошол президент кайта-кайта эле шайлана берет деген коркунучтан биз кутулдукпу 5-жылы? Кутулдук. Кайра шайланбады, 3 жолу шайланбады, Конституция 2 болсо 3 жолу шайланды. Жон койсок 4-5 кете бермек. 90 жашка чыкмайынча кете берип, жүрө бермек ал да. А кеткенден кийин баласына, кызына, куя баласына ошентип өткөрүп бере бермек. Акайты айтып атабыз. Ошону токтоттукпу? Биздин электорат ошону токтотту. Башка жакта көрүп атпайбызбы? Казакстанда башка. Же өлүп калгандан кийин алмашат, же болбосо таптакыр карып калгандан кийин аны көрүп берет. А башка жол жок, эки эле жол. Орысча айтканда, или ногами выносят, или, значит, по возрасту уходят. Башка жол жок. Роберт Мугабе 90-га чыкканда кабинеттен чыгарып кетишкен муну. Роберт Мугабе деген болуп 90 жашка ашкандан кийин чыкпай тырышып отурганда, анан беркилер эметип чечим чыгарып, кабинеттен тиги эмесине отурган жанагы отуруш кресло менен чогуу чыгарып кеткен бийликтен ошентип. Ажырагысы келбейт булар бийликтен. Анан кийин бизде мындай болду. 5-жылы ошо токтоттукпу? Экинчи келген президент ага бара албай калды. Эки срокту уже буза албай калды. Бул эки срокту. Бирок ал башка жолго кетпеди. Эки срокту урганым жок мен. Вообще конституция турган жок. Мен деле шайлоочуларды урганым жок. Мен мындай эле шайланам. Бир кеңеш түзүп коймокчу, кеңештен мен шайланам деп 90-жылы шайланды. Анан кийинкисин айтып атат да. Ал 10-жылы аны буздукпу? Электорат ага түйүп салдыбы? Электорат анын үмүтүн чап салды. Болду, бүттү. 10-жылы. Бүткөндөн кийин бир эле срок калып калбады. Мына азыр Борбор Азияны алсак, дегеле Борбор Азия эмес, мону бүт көп региондорду мындай өнүккөн мамлекеттерди алсак, кандай бир сроктон эч жерде жок. Эң эле аз 4 жылдан 2 срок. 8 жыл болуп атпайбы? А бизде 6 жыл бир эле срок. Мына бул Атамбаев келгенде ошону билип келди да, мен бир эле жолго келдим. 6 жылга эле келдим, аны келе албайм. Ошо бүт күтүп калган, бу жерде баардык тормоз болуп калган, анын баарын эл койду, электорат койду, биздин шайлоочулар койду, биздин демократтар койду. Ошонун үчүн журналисттер эң чоң салымды ошо журналисттер башынан кошкон журналисттер кошту да. Журналисттер муну баары ачыкка чыгарбаса кайдан булар болбойт? Журналисттер аркылуу, масс медиа аркылуу чыгып атпайбы жанагы укук коргоочулар, саясатчылар, депутаттар, Бекназаров эмне болду? Бекназаровду ошондо масс медиа эметпесе Бекназаровду ким билмек Бекназаровду? Ошон үчүн журналисттердин күчү десең. Журналисттин күчү. Эми анан кийин мына ошондой тыйы салынып калды. Бул 6 жылга келди. Эгер ошо тыйы салынбаганда, бул дагы 2 жылга шайланмак, дагы 6 жылга шайланып бара кылмак кичине. Бирок, конечно, шайлангандан кийин башкача болмок, кууп качмак десек туура эле болот ал. Себеби бизде тажрыйба болуп калды мындай. Президенттик качыруу боюнча бизде чоң тажрыйба болуп калды. Бирок ошондой келди, чектен менен келди. Чектен менен келгенден кийин билди, 6 жыл иштеди. Ошондон кийин тынч отуруш керек да. Болду да, бүттү да, иштедиң да. Жок, мен ката болуп калыптыр. Мен оңдойм катамды, тараз бульбага окшоп. Мен породил тебя, я тебе убью дегендей болуп калды да. Сооронбайды. А Сооронбай андайга негиз берген жок да. Ар бир эменин инкылаптын негизи бар. Ошо инкылапка эң негизги себеп болгон, себепкер болгон бул ошо ажоолор ошондо. Акаев болду себеп. Экинчиге Бакиев болду себеп. Мына үчүнчүгө болду эле. Үчүнчү өзү кетип калды, болгон жок. Жакшы болду. Кудайга шүгүр дедик, бүт эмеге жакшы жазылып калды. Эксперттер ушуну мындай баалап атты. Вот первый раз, биринчи жолу ушундай жол менен кетти президент. Карыбай, өлбөй, мындай күйлү күчтүү болуп турган кезинде өзү тапшырып, потому что конституционный срогу менен кетти, бүттү. Жакшы деп туруп үлгү болуп калбадыбы? Бизде мактабадык кой, молодец, ушуну үлгүн жараттың сен. Калган макул жана сөздөрүңдү тиги нарындыктар, тигиндей таластыктар, мындай деген сылана. Аны издержки производства деп койдук, аны ажон эмесин сөзүн өзүн ошондой стиль экен деп туруп макул деп койдук. Бирок күткөн жокпуз. Эметкенден кийин мына 17-жылы кетти, 18-жылы баштады, 19-жылы мына эмесине жетип атпайбы? Кульминацияга жетип атпайбы? Бул жерде эл арасында айтылган сөз бар да, баягы Атамбаев өзүнүн түзгөн сценарийсин ишке ашпай калгандыгынан ушундай ызаланды депчи. Эми ошон жок. Мунун ою боюнча ошондой экен. Баягы эле конституцияны эме киргизип, анан премьердин эмесин күчөтөм, анан президенттик көп болуп кеттир дегенде эле ошондо шек санагабыздан бирок ладно, болуптур эми, бирок негизги мени бузган жоксуң сен. Бийликти жана узарткан жоксуң, мейли. Башка киши келген киши шайланат. А шайланган киши мээси болсо, ал сага баш ийбейт. Ошондой эле болуп калбады муну. Шайланды, эл шайлады муну. Муну эмне Атамбаев шайлаптыр го, эмне Атамбаев Фарид Ниязов экөө шайлаптыр. Бирок азыр өзү легитимсиз деп атпайбы алар? Ким айтып атат? Ошо Атамбаев деле. А легитимсиз деген аны үчүн жанагы Центризбуркомдо болгон топтогон шайлоонун баарын жокко чыгарыш керек. Кантип жокко чыгарат? 6 миллион калктын эмесин кантип жокко чыгарат аны? Аны баары тең фиксированный да, кантип жокко чыгарат аны?
бир кишинин эмеси менен эле жомогу менен эле жокко чыкпайт да, мунун баары тең. Легитимный эмес. Легитимный шайланган үчүн келди, жеңип алды. Көрбөдүкпү, жеңгенде убедительный жеңип болду, мына келди, иштеди, эч кандай негиз берген жокпу. Эгерде ошол 4-чү президент, 3-чү президентине күчүк болуп калса, артынан ичип, оозун карап, алма шашып, алена неме десеңиз ошону аткарам деп ошентип турса, Сапарды камабайм, тигини камабайм, муну тийбейм, эмне болсо ошого берди десе, анда бул кетмек да. Андай бул президент негиз бермек. Анын эмесине карабайт эле 6 жыл иштетпейт эле 6 жыл. Хватит, 1 жыл чыдады да, 1 жыл. Бир жиндиге чыдабадыбы 6 жыл. Ама эмнеге чыдаш керек? Муну кетирип салмак. Элдин күчү менен бул кетмек анда. Бирок андайга болгон жок да. Андайга негиз берген жок да. Каршы туруп бербеди анын эмесине, бүт амбициясына. Ошо 3-чү президенттин амбициясына каршы туруп бербеди. Мына азыр жыйынтыгын көрүп атабыз. Анан ошондо биз чочуладык эле, мен да ошо 1 ай мурун айттым элем, ошол кан төкпөсө экен бул президент. Кан төгүлсө бул тараптан, бул эми бул президент колунан эмес, бул эми президенттин кол алдындагы жанагы милиция деген бар, прокурор деген бар, СНБ деген бар. Ошолордон ок чыгып, боевой ок чыгып туруп бирөөгө тийсе, бир жаранга тийсе деп койсок, анда бул жооп берип калмакта. Бул президентке көчүп алмак. Аны сурабайт эле, сен буйрук бердиңби, сен эмне кылдыңбы? Жок. 2-нчи жылы Аксыда болгондо Акаев ал жерге барган жок да, Аксыга, бирок буйруктун баарын бияктан берип атпадыбы? Бияктан отуруп алып туруп команданы берип атты да. А команданы бияктан эмес, скорге жатып алып бере берсе деле болот. Или Германия кетип ошол жактан команданы бере берсе болот. Азыркы учурда ал кеп анда эмес, кеп бийликте турган, бийликти башкарып турган биринчи киши, биринчи адам, правитель, президент. Ошондон кийин ошол жооп берет. Анын жооп берип калмакта азыр. Бирок Кудайга шүгүр, мына ошо болгон жок. Бирок ушул жерден бир суроом келди да, Опунбаев бүгүн айтты, ошол операция жөнүндө президенттин кабары жок болчу деди. Чечимди мен кабыл алдым дейт. Бул учурда кандай болду? Опунбаев айтпадыбы бүгүн? Мына мисалы үчүн пресс-конференция болду, баш прокурор, УКМК, ИИМдин башчылары. Ушул операция жөнүндө президенттин кабары болгон эмес. Так, анан ошол операция бул жасаптырбы? Барып тиги өзүнүн подполковнигин салып бериптирби бул. Анда жооп берсин ошо боюнча. Анда ошону ачык эметсин, териштирсин, эгер накты ошондой болсо, бул анда жооп берсин, самоуправление деп коет муну, самовольство деп коет муну. Президент турганда кайсы укугу бар мунун? Кандай укугу бар мунун? Ким укук бериптир? Укукту эч ким берген жок. Эмне үчүн? Балким президент анда башка тиги милицияны жибермекпи? Бул эмнеге барат өзү? Жок, бул жерде андай эмес. Бул жерде муну териштирсинчи, бул жана биздин немелер бар, юристтер бар. Алар териштирсин, айтсын, ошондой болсо жооп берсин ал. Анан дагы бир суроо, мына бул жерде азыр баягы коомчулукта мындай ажиотаж болуп атат да, бул сурак берип атат, тигил сурак берип атат. Анын ичинде биздин кесиптештер дагы болуп атат. Ошол биздин кесиптештердин ошол учурдагы аракетин сиз кандай бааладыңыз? Мындай кесиптештер мындай да, кесиптеш дегенде жана ачык саясат деген газет бир, Эми ал газет анча эметкен жок, ал болгондо маалыматты берип турду, кой ташта мынча эл чогулду, тигиндей болду, сүрөттөрдү берип атып өзүнүн эмесин аткарды. Bunu özünün emesini milletin atkardı deyip koysak болады. Ана Апрель деген телеканал болсо, ал кишине башкача эме кетти. Ал жанагындай целенаправленно уже үгүт, пропаганда, агитация тигин тарап, анын каналы да, анан ошого жанагындай эфирди берип, сүйлөтүп атты, эметип атты. Эми сүйлөтүп атканда бул албетте ар бир телеканалдын өзүнүн укугу бар. Ким болсо да сүйлөйм десе сүйлөйт ал телеканалда. Бирок редактор ошону мындай прямой эфир бербегенде, мындай болгондо, запись болгондо ошону эмес керек. Тергеп туруш керек. Прямой эфир болсо анда бир жөн. Закондо жазылган да, прямой эфирде болгон сүйлөгөн киши жооп берет ошого. Ким сүйлөдү? А кайдан билебиз эми деп суроо. Эртең Муссолини окшогон бирөө чыгып алып, анча деле көрбөдүк, бир Муссолини окшогон бала чыгып алып туруп, кыргыздар Манасты силер өлтүргөнсүңөр деп дөтүргөн сөздөрдү айтпадыбы? Ана качып кетпейди кайта Москвага. Ошол жактан окуган бир кыргыз жигит экен да. Көрбөдүкпү аны? Ошондой сүйлөсө аны кантип тыясың? Ал прямой эфир болсо кетти, болду да, болду. Ал жоопко татпаш керек мындай учурда телеканалдарды. Эгерде ошону передача кылып жатса, ошондо анда жоопко татпаш. Эмне үчүн муну бересиң? Эмне үчүн муну кесип салбайсың? Ал редактордун иши. А бул телеканал Апрель ошондой бар. Жанагы кимди айтып атасың да? Тиги Атлет Айтыкеевдин инисин айтып атасың да, Мирбек Айтыкеев. Эми бул жигит мындай эме целенаправленно деген сөз бар да, мындай атайын жасалма, буйрук алып туруп мындай заказды аткаргандай кылды да, ошондой иштерди кылды. Аны жана кодекс этикени карасак да ошого туш келет да. А мындайга жооп бериш керек. Мындайга өзү жооп бериш керек. Бул мындай да, мына Геббельс деген болгон бизде да. Геббельстин кол алдындагы радио менен газет болгон. Кол алдындагы. Ал эмне десе ошо баарын жазган газеттер. Эми ошолондан Геббельстиги желмогус болуп алды, палач болуп туруп, анан тигилер мындай четте калабы газеттер. Ошо газетти башкарган редакторлор четте калабы. Жок, андай эмес. Анын баары тең жазага тартылган учурда. Ошондо бизде деле ошондой.
Атамбаевдин жанында туруп алып туруп, ошонун жанында марионеткедей болуп, макодой болуп, делбе маңкурттой болуп туруп, анын айткан сөзүн ошонун баарын тең берип аткан журналист бул эмне? Журналист эмне? Бул робот эмес да бул. Бул адам да, бул өзүнүн эмеси бар, интеллекти бар, сезими бар, билими бар, өзүнүн авири болуш керек да журналисттин. А же болбосо эмне? Тигил айтты, мен күнөөлүү эмесмин деп. Андай болбойт. Андай болбойт. Ошого сен көмөктөштүңбү? Чогуу жооп бересиң. Ошолордун арасында мисалы үчүн Алга Кылыч, ошол эле Кундуз Жолдубаев, ошол азыркы депутаты Карамушкина, тиги Кудраналардын баары суракка чакырылып атпайбы? Ошолордун баардыгын чакырылышы. Баары тең жооп бериш керек. Баары тең жооп бериш керек. Баары тең сыйлай турган адам эмес. Эмнесин сыйлайсың ушул Карамушкинин тиги жана Кудранын эмнесин сыйлайсың сөзүнөн эмне? Демагогия, полный демагогия. Анан келип алып туруп кыйын болот азыр. Мен тигинтим, минтим. Азыр сүйлөп аткан сөздөрү тиякта кишини өлтүргөнүн айтпайт булар, кокой. Айтпайт. Ал просто булар үчүн чепуха акасы. Бул просто мындай эме да, случайный бир факт. А халк неправильно арестовали, неправильно действует, повестка менен чакырыш керек. Андай чакырган жоксуңар. Анан минт келе, тигинт келе деген бул элдин кыжырына теген эмелер да булар. Элдин кыжырына теген эмелер. Анан эме болгондо качып кетет. Вы не будете нас бить деп. Курсан Асанов айтып атат да, вы нас бить не будете деп атат. Бул жерде ушул ситуацияда Курсан Асанов мамлекеттин намысын сактап калды. Муну ачык айтайлы. Мындай жигиттер, мындай генералдар болбосо жанагы жомок айтып бири-бирине парламентте көрбөдүк, бири-бирине жомок айтып. Ошол жерге отурушмак. Кетип оштон мен кыйым деп келген сүйүн өмүрзак деле отурдук эчтекеге жарабай. Эмне генерал бул? Эме деген генерал? Ушундай учурда генералдар төшүн тосуп туруп ошол мамлекетти коргош керек алар. Мамлекетти президент эмес. Жарлык менен буларды кызмат койгон президент эмес, мамлекетти коргош керек. Ошондой генералдар болуш керек бизде. Андай генералдар биринчи этапта жанагы жигит каза болуп калганда ошону тиги Чүй облусунун эмеси начальник тиги полковник жигит, жаш жигит өсө турган жигиттер мына бу дагы эме болуп калды. Булар ошо мына барды. Булар буйрукту аткарды. Буйрукту аткарып, жүрөктүгүн көрсөтүп туруп ошого барды, амбразурага барды да. Ошон үчүн эме болуп атпайбы, курман болуп атпайбы. Бирок ошолорду башкарган кишинин мээси болуш керек да, профессионалдык деңгээлде, адистиги, высокий уровень болуш керек да. Андай уровень болуп калбадыбы? Чындыгында ошол. Эгерде мына азыр ошону элестетик, эгерде Курсан Асанов ошонун генералы болбосо, бизде эмне болмок азыр учурда? Отурмак суудалашып, анан кийин терге жатып алмак, түнкүргө кирип алмак, кан төктүрбөйбүз, эмне кылабыз, тиги бирөө Путин менен бир сүйлөшүп, Назарбаев бирөө отурмакпыз да азыр эмне болуп? Эмне айлабыз таппай отурмакпыз да. Эмне болмок анда ошондо? Эскобарга айланбактан да. Ошон үчүн бул жерде Курсан дагы жолу айткан, Курсан Асанов ошол жерде мамлекеттин, президенттин эмес, мамлекеттин намысын сактап калды, мамлекетти коргоп калды. Себеби Атамбаев мамлекетке душман болуп чыкты, мамлекетке каршы чыкты, мамлекеттүүлүккө, враг государства болду. Мына андан мындай эме общий айтып аткан идеологический сөздөрдө, мындай юридик жактан алсаң, убийца болуп атпайбы? Ну, сот чечет да, убийца экенин, сот чечет. Бирок өзү мойнуна алды, эмеси табылды, мына азыр жооп берет, ал уже эме процедурага байланыштуу болот да. Киши өлтүрбөдүбү? Киши өлбөдүбү? Атылып өлбөдүбү? Андан айтсаңыз, ушул жерде буга чейин ошол Кой Ташта окуя башталганда Сегизбаевге ок тийип, жарадар болуп ооруканага алып кетти дедиле. А бүгүнкү күндө УКМКнын төрагасы айтты, ал жерде ок тийген эмес, ал бир жерде чалынып эле бутун көрдү алды го депчи. Мына ошондой мурданкы мисалы үчүн ал киши деле чоң кызматта турду да. Мисалы УКМКнын төрагасы болуш деген бул өтө мамлекет үчүн коопсуздукту камсыз кылчу тармак. Анан ошондой адамдардын ушундай сөздөр менен чыгышы, азыркыны ушинтип жооп бериши бул кандай? Эми ошондой адамды, ошондой кызматка алып барган Атамбаев болуп атат. Эгерде Атамбаев болгондо ал эч качан ошол жанагы СНБга жетекчи болбойт эле. Муну билебиз да баарын. Селкосту бүткөн, Чынара Жакыпованын колунда өскөн, тарбияланган Чынара Жакыпова деген чоң саясатчы бар эмеспи бизде? Ошол тарбиялап, муну окууга жиберип, тилди үйрөтүп, ушинтип жүргөн. Демократтардын тобуна. Анан кийин бир эле учурда карасак, пресс-службага өтүп кетти. Акаевдин учурунда пресс-службага өтүп кетти, анан бизге акыл үйрөтө баштады. Тигиндей, мындай деп туруп анан кийин. Эн карасак просто бул мелкий продажный жигит экен да. Мына итог мына. Анан тиякка чыга калып, генералдык чынга чейин Ашыркуловду кылгандай да, Акаев Ашыркулду СНБнин генерал кылгандай эле, ал Ашыркулов мугалим болгон эле. Ошондой эле кеп болуп атат да, чыгарып туруп анан кийин энени айтпай эле коеюн берки эмелерди. Жанагы охранниктерди тиги жан сактоочулар. Охранник деген бул эме, бул кызмат кылган эмеде, тейлеген эмеде, бул тейлечү кызматы, бул услуга. Ошолорду генералдык чинге чейин көтөрүп эметпеди. Ладно, алар эме бол. Бирок Сегизбаевдин эмеси жанагы эметкен, Сегизбаев анча чоң фигура эмес, кыргыз саясатынын анча чоң фигура. Эмнесин эметебиз аны? Бутуна ок тийиптир, эметиптир, айланайын тегенен. Нок төсө жибер, Германияга дарылатып кой аны.
кайтап келип туруп чалчактатып дагы ордуна коюп кой эгерде күнөөсү жок болсо андайларды. Эмнеге алып келип атат андайды? Мен азыр таң калып атам. Азыркы бийликте деле мына ак үйдө Акаевдин учурунда мындай идеологический диверсиялар жасаган эмелерди ажырап келип алып туруп ошол президент аппаратына алып келип алып кайта завсектор кылып атышат. Алар учурунда ошол кызмат кылышкан. Пиар, черный пиар кылышкан Акаевге. Черный пиар деген ошо топтошуп алып псевдоним менен орусча, кыргызча эмелер жазып, ошондо шыбап депутаттарды калыс түрдө иштеген депутаттар да бар да, алда бар болчу, азыр деле дайыма болот. Ошол адилеттүү депутаттарды, министрлер бар. Алар деле бар. Бартың эле бир боек менен шып алган бартың арзамат эмес. Өзгөчө журналисттерди. Мына ошондо билем да мага канча ошонтип эметишти. Алимов, Салимов дегендерин эметип алып туруп, кыргызча орусча кылып алып туруп, мени Чынара Жакыповну сатып алды Жээнбеков анда, Табалды Эгемирдиев, Эсенбай Нурушев, мына ушулар биз ошондо эметкенбиз, ошо демократиянын мына масс медиасын көтөрүп эметкен. Ошондо кийин анан Эшимканов, Султан Раевтер бизге кошулду. Ошонун баарына каршы чыккан душман болгондор жүрбөйбү азыр? Сабак беришет журналисттерге азыр отуруп алып берди, профессор болуп алып сабак берип атышат ошолор. Тиги эмеси болсо тиги азыр карып калган алтымыштан чыккан эмелерди алып барып ошол жерге отургузат. Эмнеге алып барат ал жерде? Пиар кылайын деп атабы булар? Азыркы бийлик эмне кылайын деп атат? Мен түшүнбөй атам буларга. Эмне жаштар жокпу? Жакшы иштеген жигиттер жокпу? Жок, обязательно ушундай бир продажный эмени алып келип туруп ошол жерге отуруп коюш керек. Анан кийин ага заказ берип туруп, давай вперед. Тигини шыба, муну шыба деп ушуну ушундай ишке жумшайт да. Bunu өзгөрүү мен эмнеге айтып атам? Муну өзгөрүү мындай негизги жагынан, мындай негизги принципиальный позицион базовый жагынан жанагындай өзгөрүү болгон жок. Баягы эле мамлекеттик гезеттер, баягы эле мамлекеттик эмес гезеттер, баягы эле мамлекеттик телеканал, анан кийин мамлекеттик эмес менчик телеканал. Мына ошолордун ортосунда эле момундай салгылашуу болуп атпайбы? Салгылашуу болуп атпайбы? Эмне үчүн мына ушул күнгө чейин КТРди эметке албайсыз? Мына биринчи президент аны каалаган жок. Биринчи кылаптын талабы ушул болчу. Ошон үчүн жана наблюдательный көзөмөлдү кеңеште эметип туруп аракет кылайын деп имиш болгон да Акаев. Экинчи президент да жасаган жок да. Үчүнчү президент мына келди, экинчи кылып дагы эле ошол болчу. Жок, жасаган жок. Отунбаев кетип жасабай койбоду аны. Коомдук канал ошо бойдон вывескасы эле калды. Коомдук канал жок да. Мамлекеттик канал бойдон турат мына азыр КТРК деген. Мамлекеттик ошо бойдон турат. Муну эмете албай койду эч ким. Колунан келбей койду бул ажоолордун эмеси. А эмнебизди айтабыз анан кийин бу жагынан? Мен жок, бирок бул ошо ойдон болгону менен баары бир азыр тиги бизде жанагы агым, демократиялык агым ошо масс медиа жакта болуп баратат, келетат, анан кээ бирөө биз даяр эмеспиз, кой тургула, Англиянын деңгээлине биз жете элекпиз, тияка жете элекпиз, бияка жете экенди жумукта айткан кимдер жана пиарщиктер айтат. Бийликтин камчысын чапкан, ошо жалданган пиарщиктер айтат. Кээде даже Киевден, Москвадан чакырып туруп, бияка алып келип туруп, ошолорду иштетет, тымызын түрдө акчасын төлөп, чоң акчасын төлөп. Ошол үйрөтөт технологияларды. Ошол күнгө чейин ушул болуп атпайбы? Мына азыр экөөбүз ошо телекомпания сүйлөшүп калдык да, апрель каналы жабылып калбадыбы? Дароо эле жабылды. Ошол жабууга негиз бар беле? Жабылган негизди булар азыр өздөрү жооп берсин. Ким жапты ошол каналды? Ошол жооп берсин. Бул каналда кичине башкача да, газетти жабыш үчүн жана күбөлүк деген бар болду, ошо менен иштей берет. Булар болсо күбөлүктөн тышкары, Минюстан алган күбөлүктөн тышкары, билесиң да, радиочастота деген бар. Радиочастота мамлекеттин колунда. Мамлекеттин колунда. Ошо радиочастотаны жаап койсо, эфирге чыга албай калат. Аны ошону эмнеге жапты? Кандай жол менен жапты? Эмне негизинде жапты? Аны сот менен жабыш керек кандай болсо. Сотко кайрылыш керек, сот жабыш керек. А сот жок эле жаап койгон бул баягы Акаевдин учурунда типографияны, электричествону тетиги светти өчүрүп койгон деле болуп атпайбы? Американстан а дегенде тиги мамлекеттин типография баспай койду газеттерди. Чыгарбай койду. Ошо менен бууп салам деди. Ошону бир жантип салам деди. Жок, американецтер типография куруп туруп типографияны эметти, а жер баш ийбейт ак үйгө. Ажого. Анан кийин арасын таппагандан кийин светти өчүрүп салышты ал жерде. Светти өчүрүп калган эмне болду? Дети жактан анда жанагы американский база бар эмес, ошол жактан эки чоң генератор атып келип светти коштуруп туруп эмеден чыктык. Анан кайта киргизди. Азаттыкты эмне кылды эле? Азаттыкты жанагы волнадан, диапазондон жанагы мындай кеңири тараган диапазондон которуп салбадыбы? Бул эскирип калыптыр, тигинтип калыптыр, бул эмес каражат эмелери жанагы жабдыктары деп туруп шылтоо менен алып салбады жактан. Башка диапазон менен чыкты. Баары бир эметти. Бул эмете албайт, мындай жол менен эметип албайт. Мына апрелди жапкан азыр, апрелди жапкан эмне негизинде жапты? Эмне үчүн жабат? Эмне үчүн эмне негизинде жапты? Бул эмес кожоюну кетти тияк, кеткенден кийин муну эметип тургун. Эгерде жанагындай передачаларда жанагындай чакырыктар болсо, мына Бабановду азыр күнөөлөп атпайбызбы? Тиги Ошко барып туруп жанагынтип айтты өзбектөргө.
туура эмес, законго ылайык эмес, законду бузуп айтты. Бул деле ошондой законду бузган эмелер болсо, передача болсо, ошонун негизинде сотко кайрылды. Сот кайрылды, сот чакырып туруп, тергеп туруп, анан кийин ошону чечим чыгарсын. Негиз болуш үчүн. Чечим чыгарсын да. Андай кылып айтпайбы? Жөнүн алды да жаап салды. Бул туура эмес. Бул бийликтин, азыркы бийликтин бул эмеси туура эмес бул. Бул туура эмес. Бул баягы күзгүрү сындыргандай болуп атат да. Ооба кыйшык күзгү болсун, мейли. Балекет күзгү болсун. Таптакыр плаш күзгү болсун. Бирок ал күзгү. Масс-медиа деген күзгү. Аны сындырарларына сен дегенде ошол законго закондун эмесине алып барып туруп эметкен. Ылайыктаткын. Негиздеткин ошого. Антип эле келип туруп жөн эле менин колумда, мен жаап салдым, кааласам жаабам. Эртең анда башкалар деле ушинтип жаап берет да. Эмне кылат анан кийин? Бирок хорошо, аларды жапсын деп койлду, частота алгандарды. А интернетке чыкканда мына силерге окшогондор кантип жабат бул жерден? Кытайга окшоп жабабы? Такыр тыйып сал. Антип эметкенде дагы эле чыга берет. Мен мисалды дайыма студенттерге келтирем. Наполеон учурунда 74 газет бар эле. 74 газет мамлекетте Францияда ошол учурда ошол 74 газет иштеген. Анын ичинде эркин газеттер, ар кандай газеттер 74 газет. Наполеон бийликке келгенде ошол газеттердин баары сындай баштаган Наполеонду. Наполеондун өзүн, аялын, ушул тегерегинде болгон бааны сындай баштаганда 70 газеттерди ошо бир заматта жаап салып, 4 газетти калтырган. Жапканда кандай? Редакторду сабап, өлтүрө тургандарды өлтүрүп, редакциянын баары тең жанчып, типографский эмесин баары тең талкалап, анан кийин 4 эле газетти калтырган. Наполеон 4 газет калтырганда ошол 4 газет албетте Наполеондун эмесин эметкен. Наполеондун саясатын жүргүзгөн, Наполеонго кың теч эмес. Жанагы пише канарейка деген ошондон чыкканда. Жазганга тема таппасаң анда канарейка деген жара чымчыкта. Үйдөгү жа кооз чымчыккан, тиги аял жакшы көрөт экен канарейка, ошону пише канарейка деген кеп да. Ошондон чыккан ба, кошобат кыла бер деген кеп да. Анан 4 газет жатып эмне болду бирок? Эмнеге айтып атам муну? Англияда чыккан газеттер Наполеонго баш ийген жок да. Наполеондун колунда газеттер эмес да. Англияда чыккан газеттер шубады анан кийин. Лондондо чыккан газеттер Франциянын саясатын шубады жөнүм. Наполеон мындай желме устуңбан көрсөттү. Ошол газеттерди Лондондон алып келип Наполеон окучу. Окуганда жашынып окучу, эл көрбөсүн деп туруп. Жашынып окучу ошол газеттерди. А эмнеге окуйт анда? Эмнеге окуйт? Андай жек көрсө. Бизде да ушундай губернатор болгон Акаевдин учурунда. Жашынып туруп, жанагы асабаны, республиканы туалетке кирип алып ошол жерден окучу. Ошо газетти. Аны көргөн кишилер да бар, аны айткан кишилер да бар. Ошон үчүн бул сөз эркиндигин тыя албайт булар, диктаторлор. Колунан келбейт бул иш. Акаевдин колунан келбедиби? Келген жок. Бакиевдики келген жокпу? Келген жок колунан. Атамбаевдики келген канча журналисттерге иш берди мына. 20 миллиондон ашык болсо керек, 50 миллионго чыгып калды беле ошондо. Анын ичинде тиги эмелер да бар. Анан кийин ошентип эшкерди, тиги жанагы шайлоо болуп туруп, муну эмес заманы бүтпөгөндө азыр Наполеондой болуп туруп 70 газетти жапмак болду. 77 журналист азыр түрмөгө салмак болду. Алга эми таптакыр эле болбой калды бул. Айласы кеткенде эми жанагы Азиз акынды түрмөгө отурускандан кийин Акаевдин намысын коргойбуз деп туруп жанагы ыр менен жазган, сатира менен жазганда болбой, митингде отурускандай эле деп кеп болуп атпайбы. Ошого чейин жетип калды. Жок, тыя алган жок да. Тыя албайт. Азыркы бийлик деле тыя албайт. Азыркы бийлик деле тыя албайт. Эми ойлоп атабы, ошо эски Акаевдин учурунда иштеген жана пиар штаб келип коюп койсок, ошо менен азыр биз өзүбүз эметебиз деп айтабы булар. Тыя албайт. Апрелде жаап койсок эле эмне бул тыйылып калабы? Апрель деген ооба Атамбаевдин менчик каналы болгон. Бирок аны жапканда айтып атам дагы закондун негизинде жабыш керек аны. Жана бузгандарды анын ичинде жапканда анын ичинде көп коллектив иштейт да. Аны бар тең эле жанагындай жүзү кара эмес да. Ким ошо программаны жасады? Ложников жасадыбы? Же болбосо жанагы ким эле дагы жүрбөйбү эмелер. Ошолор жасадыбы? Ошону жоопко тарткан каналды ТВ да. Каналды ТВ дегенде жоопко тарткан. Ал жакта канча журналист иштейт? Үй бүлөсүн багат ал жерде турабы? Албетте. Эми ал мындай айтып жалпы айтсак, ал журналисттер мындай авери болуш керек, алар өзү түшүнүш керек, тигиниш керек, минтиш керек деген эми журналист ооба андайды биз претензияны журналист ошол телеканалдын жетекчисине коебуз. Ал саясатта эми киши ал уже жетекчи киши. Анын акысында иштеген оператор деген бар, водитель деген бар, жөн эле кызмат, технический работник бар, аларды эмне? Аларды күнөөлөшүбүз керекпи? Мына ушундай жол менен эмеспиз. Ошондой жол менен эмессек туура жолго чыгабыз. А же болбосо биз азыр кайталанат. Мына апрелде эметти, эртең ачык саясатты жаба элекпи? Эртең аны жаап коюшу мүмкүн редактор, сен кошоматчы кылдың Атамбаевга, сен давай деп жанагы журналист айымыз. Аны ошондой башка мындай калы сөзүн айткан, калы сөзүн мисалы Ордо, жаңы Ордодон газет айтып турат, дайыма эле айтып турат. Атамбаев багыта эме турган кезинде ошо мас алмас деп ошол газет жазганда.
Коркпой. Бекей Назарбаевди айтып атам. Ер жүрөк жигиттерди. Азия Ньюстен газет бар. Жаман бу, жакшы бу, аслан бала болсаң эмне болот, мага жаман бу, жакшы бу, кээде итчилик кыялдары бар, бирок редактор катары газетти кармап турат да ошондон бери. Бийликти сындап атат ал. Ал сындаганда таарынышат көбү. Ооба. Генералды сындайт, депутатты сындайт, министрди сындайт. Ал жөн өзү карапайым тиги мектепте 8.000 алган мугалимди сындап атпырбы? Жок. Өзүнүн ишин жасап атат. Бир кээде аша чаап кетет, конечно. Алды кээ бир пистолет алып атыр, автоматический ата коюп эбеткеде. Бирок сыйлаш керек да. Өзү болсо тарткан өзүн жооп кой, ошондой эме болсо. Жоопко тарткандагы газетин иштете бер. Ал жерде Мамат Сабыров деген балдар иштеп атат, жакшы журналисттер билебиз, көп жылдан бери. Иштесин да газеттер. Анда Майдан деген газетибиз бар бизде. Эң мыкты газеттин бири азыр Майдан. Ал газетти эме жабыш керекпи эртең? Чындыкты айтса? Жок, чындык. Ошондой жолго өтүп атат, ошондой жолго тенденция болуп атат дегенде, тенденция болуп атат. Ошон үчүн азыр мен айтам, баягы эле айттым, бир ай мурун айттым, тиги азыркы жогу өзүн айттым да, тегереңизди караңызчы. Тегереңизди караңыз. Сизге тегереңиз кээде тескери кеңеш берип коюп атат. Анын ичинде жанагы драматургтар, эл баатыр деген алган драматургтар бар анын ичинде. Народный писатель, жазуучулар, ушундай гуманитарный сферанын адамдары бар. Тура эмесиздиге берди жана Манас менен Айтматов боюнча. Мындай Манас жолу дейт, Манас проспект. Баратат дейт, анан кийин Айтматов өтүп кетет дейт. Бул жакшы дейт. Бир жол. Манас проспект, анан ал бүтөлөк, Манас көчө бүтөлөк да. Вывеска эле метет. Анан кийин Айтматов проспект болуп коет, анан кийин эмне? Андан ары жылдасаң да көрүстөн болуп калат атпайбы дедим. Мен ошентип айтканда, мына ары сен да көрүстөн болуп атпайбы. Эмне болуп атат анда? Бу кандай деп атасыңар силер? Ана Момбеков жакшы айтпады, Орыскелди Момбеков. Кээде ошондой айтып калат. Кээде тетир айтып калат. Бирок кээде туура там айткан сөзү бар да мындай. Эмне бул экөө чолокпу дебедиби? Манас менен Айтматов айтты, бул экөө чолокпу. Экөөнү бир көчөдөн эме ра болбой калды. Биз ошо эмете албай калдыкпы ошо бир көчөдөн. Бере албай калдыкпы? Ошондой чоң инсандарга. Эмне үчүн бир көчөнү бөлүп берип атабыз экөөгө деп ошондой да. Ошондой өтүп калат. Көчөнүн жаныбыз тигинде, жаныбызды 7 апрель деп коюшту. Хорошо, 7 апрель деди, анда 24 март деп эмне үчүн койбойсуң сен? Биринчи инкылап болбогондо экинчи инкылап болбойт эле. Биринчи инкылаптын мааниси экинчи инкылаптан дагы мындай, биринчи бул башталыш. Чоң мааниге. Анчынан да 24 март деп эмептесиң. Биргилебейсиң алардын баатырлары? Биргилеп койду. Знак чыгарып тур, жок. Бейбиз. Бир беткейлик. Бирок ошол жерден бардыгы барып такалбай, идеологиянын жоктугунан. Жок, ошону айтып атпайм. Мен эмне үчүн айтам, жанагы сөзүмдү бүтүрүп коеюн. Ажоо тегерек деген жана кеңешчилерди караш керек. Ошондой кеңеш берип туруп, анан кийин ажоону подставить этти булар. Аны жанагы жарлык чыгарып атпайм. Манас менен Айтматовдун академиясын чыгарыш керек. Бул кандайчы? Бул эмне үчүн экөөнү бириктириш керек? Мына азыр айласын таппай отурушат. Финансы кайдактан алабыз? Топчек турунтет мактанып аткан тияктан 40 миңден айлык болот. Кайдан алат 40 миңден? Жомок. Жамакчы жомокчулар чогулганда ошол жерде. Мына азыр эмне болуп атат бул? Анча такта чыкты дагы тиги Жусуп Мамайдын жана варианты боюнча Манас. Эми ал манасчылар эметсин. Манасчылар, ошо Манастын тегерегинде адистер эметсин. Биз как саясатчы катары муну белгилеп коюшубуз керек да, ошону айттым да, ошондой эме болуш керек. Бул жерде дагы бир баягы эми журналисттер бул коомдун пикирин калыптандыруучу бир бөлүк да. Чын айткандачы, 4-чү бийлик деп баягы расмий айтылган эмес, бирок элдин бардыгы билет ошол 4-чү бийлик болгонун. Мисалы үчүн, ошо журналисттердин дагы баягы этикалык нормаларды сактоо бир бетке кетип калган учурлар болот атпайбы? Мына ушунун айынан биз бүгүнкү күндө мына ушундай абалга кабылып атабыз. Мисалы үчүн, чындыгына келгенде биздин ар бир кесиптешибиздин баягы ишмердүүлүгү, анын өзүнүн жеке инсандык сапаты, ушунун баарын эске алабыз чынына келгенде. Бирок баягы бир кызыкчылыктардын артынан ушундай деңгээлге жетип калып атабыз да. Мына ошон үчүн эми сизден бир мындай ой уккум келип атат да, бүгүнкү күндөгү журналистика кандай болуш керек? Эми муну мындай айталык. Этика деген бар бизде, билесиң жакшы. Бул журналисттин баары билет. Журналистке этика деген бар. Жанагы комиссия түзүлгөн, ошо жанагы эметеде рассмотрение жалоб деген Шамарал Майчиев 10 жыл болуп калды. Ошол комиссия иштейт, ошого түшөт деген сотко берердин астына. Курсан Хасановго да береме түшкөн, ошого кайрылган. Сотко кайрылбай, ошондой айткан, мен сен сотко кайрылба бул боюнча.
кандектин немесин кийгизип бетин чаптап коюп туруп курсана санап анан биягы жагы кандек анан кийин мындай ана ошону жазып коюп туруп Азия Ньюс газетке анан айтты мен сотко берем талкалайм жанчыйм деген сотко берсең сен ошо менен бүтүрөсүң сен ошо менен өзүңдүн генералдык имиджиңди саясатчы имиджиңди ошо менен бүтүрөсүң болду пенсияга чыгып пенсия алып туруп өзүңчө эме болуп каласың өчөт сен труп болуп каласың политический деп эметкен да ошону тиле алып туруп жакшы алага барган жок соттошкон жок накта генерал эч качан соттошпойт пресса менен ошондой эле депутаттар ошондой эле эмелер жок бизде чыгып атпайбы кайта эле чыгат бир эмеде болсо бирөө чыкса экинчиси чыгат үчүнчүсү чыгат ошентип эле конвейер болуп келип атпайбы конвейер болуп келатат ошону ошон үчүн мыйзам керек бизге публичный фигура деген мыйзам бар дүйнө жүзүндө тарыхында публичный закон публичный фигура деген бул эл артисттен заслуженный артисттен ушулардан публичный мындай жөнөкөй катардагы эмес ошондон баштап туруп ажого чейин иштеп турган учурда сен сотко кайрыла албайсың сенин андай укугуң жок мына Америкада көрдүкпү ошо президент болуп туруп сотко кайрылганда же тиги министр болуп туруп сотко кайрылганда сындай талар деле депутаттар конгресс сенаторлор ал жакта карикатура күчтүү го карикатура менен алып келип көргөзгөн журналисттер анан таң калып калышты анан бизде айтат бизде болсо мындай болбойт бизде болсо мындайга соттоп жиберет аны айтпай эле коеюн ал карикатураны учурунда студенттерге да көрсөтүп коем анын карикатуралын жанагы Билл Клинтон менен Альберт Гор рекорд койгондор карикатура деген укмуш карикатура андайды Акаевди ошентип же Бакиевди көрсөтсө журналисттер жөнү түү менен жоготмок ошо бул ошондой эмеге байланыштуу болуп атат да анан кийин бул этиканы айтып атабыз албетте ар бир Америка журналисти ошондой ар бир журналист редактордун артында редактор эми жанталашып ошо мен ушул газетти уюштурайын ошону акча табайын анан иштетейин анан мындай болоюн дейт ооба анан кийин иштей баштайт анан популярный боло баштайт реклама да келе баштайт спонсор да келе ошентип ошону бир убакта анан кийин редактор өзүнүн эмесин жоготуп коет контроль жоготуп коет өзүнөн деңиз чек деген болот да чек рубикон ошондон өтүп кетет ошого чейин жетиш керек анан ошондон ары өтпөш керек да ошентип анан кийин болду ал уже кол алдындагы кошомачыл арзыматка айланып калат артында же Матраимов турат бай кишилер же тиги Салымбековдор байлар бар ошондой дагы толтура ошондой бар Камчыбеков тиги Жолдошбек Камчыбеков дегендер бар мына жана Жалил Атамбаев деген чыкпады ошогондор бар колунда барлар байлар олигархтар банкирлер депутаттар министрлер мен Келдибековду айталык Ташиевди айталык алар деле эметпеди тиги майданды бир туруп майданды спонсорить этет анан бир туруп Азияны спонсорить ошентип эле келе чыкпады эле анан кийин Герсеев туруп кожоюн катар мен деп ушинтип эметет мына ошондон алысыраак болуш керек ошол рубиконду өтпөш керек ошону өзүн сыйлап туруп редактор ошого барбаса ошонун алдына барып туруп ошону бөжүрөп ошонун астына ошону присмыкающийся болбосо анда жакшы ал эменин эмеси сакталат ал ошо редактордун эмесинин эмеси сакталат бирок кээ бир кесиптеш ошого барып атпайбы анан эмне кылабыз эми анын өзүнүн сот авери деген бар журналисттик кодекс боюнча нарушение кылып койсо ошого жооп берет анан андай болуп ооба бар анан жана комиссия жөнүндө айтып калбадыкпы ушул комиссия биздин журналисттерди коргой алып атабы коргоп эле атпайбы мына мисал келтирбедимби Курсан Асанов сотко бербегенин комиссиянын эмеси Динара Исаева да ошондой калаш жанагы мындай эметип коюп туруп мындай кыска көйнөктү кийип мындай эпатажный мындай кылып коюпту сүрөт тартып коюп туруп анан кийин сотко берейин деп келбеди комиссияга эмне мен балдарым мен тиги даже небелерим мен эметип атат мама как может такого неприглядном виде вас показали деп туруп анан айттым ты публичная персона мен мүчө болчумун ошо комиссияга ошону айтып атат ты публичная персона ты депутат сен домохозяйка болсоң же болбосо мектепте иштеген завхоз болсоң бир жөн сен публичная фигура ты депутат а потом ты супруга известного человека анан кийин мындай бүт республика сени тааныйт артында тетиңе турат анан сен эмне соттошосуң эмне деп соттошосуң нет не такая эмне бул жерде эме дептир бул жерде эме дептир сен тиги Абдылдаев Мыктыбекке кошомат кылган сөзүңдү айтып коюп тур ошондой кишилерди президент кылабыз аракет кылса кыла бер президент ал президентке турган шайлоо деген бар электорат деген бар үгүттөө жүргүзгүн штабты түзгүн акчаны топтогонда и президентке чыгарган талапкер кылып турган ошондой эр болсо ошол Абдылдаевың кеп ошондо да анан кийин түшүндү ал түшүнүп туруп барган жок ага Роза Аманов деле талпанган бир жөнүндө ошондо мени тиги эметип коюп тур деп туруп көөсүн экөөнү шылындап койгон үчүн тиги газетке ал да келген комиссияга келген толтура андай
учурунда барын айта берсек 10 чакты киши. Аны бары тең токтогон ошону комиссия менен токтогон. Комиссия ошондо кат жазып редакторго андай кылбай, редактор немесин чакырып туруп көрсөтүп мындай туура кылбай, алар мойнуна алып кээде мойнуна албай кеп андай эмес. Кеп ошо резонанс болуп туруп сотко жеткен жок. Орточулук кызматы жакшы. Сотко жетсе ошондо өздөрүнүн абири төгүлмөк. Ошол эле Исаеванын, Курсан Асановдун ити эле болмок сотко жетсе. Айтайын деген буга чейин Атамбаевди бир канча журналисттер сотко берип соттошуп жүрбөдүбү? Мына ошол учурда ушул комиссия кандайдыр бир көмөк көрсөтө алдыбы дегеним да. Ал кезде мындай болду. Ал кезде, во-первых, бул оперативно жасады да. Бир маалда баарын ушундай оозун ачканга үлгүрбөй калган да. Тиги сот эметкенде болду сразу, на, иск болду, кетти, чечим чыкты. Штраф Нарынаевди айтып атам, Дина Мастанова айтып атам, Дайырбек Орунбекти дагы ушундай. Анан кийин тиги газеттерде тиги эмени Азаттыкты да бербеди. Ошентип эсе болуп калды. Масс-медиа эсе болуп калды анда. Кичине убакыт керек да анда. Ошондой эмеге кайрыла турганга эме болот. Ата комиссиянын бир эмеси кайрылбаса өздөрү эмете албайт. Мен айттым элем, да айтым анда. Жок, анда мындай карающий органдай болуп калат да анда. Получается баягы основания жок, кайрыла турган. Баягы соттордо тиги заявление болбосо тиги кылмыш иштиге козгобойт да эч ким, туура? Ошондой эле эме боло, мейли ал эми. Бирок ошо комиссия бар мына биздин жетишкендик. Ошондой жанагындай этикке жазылган, эме жазылган. Бирок биз бир заматта, бир жылда же бир президенттин доорунда мына 6 жылда ушунун баарын тыя албайбыз да биз. Жанагындай сатылма журналистиканы, жанагындай азгырылма журналистиканы, азгыруу деген болот, сатылуу деген болот, заказ аткаруу деген болот, тууганчылык деген болот. Тайкеси, жени, байкеси, иниси мен тигини кордойм деп туруп алып, желмогос болсо, кылмышкер болсо да жок, аны эметишим керек деп ушундай боло берет да ал. Дайыма бирок ошонун баары тең эч качан алдыңкы орунга чыкпайт. Алдыңкы орунга бизде журналистикада эмне үчүн биздин журналистиканы ушундай эмеден келди? Алдыңкы орунда бизде бийлик менен тирешүү, бийлик менен салгылашуу, бийлик менен мындай пикирлешүү учурунда, пикирлешүү болуп калат, тирешүү болуп калат, кээде салгылашуу болуп калат, бирок бийлик основной объект мына бийлик. Субъект президент. Президенттин тегереги командасы, мына субъект, бийлик, мына ушу менен журналистика болуп атат да. Негизги принцип, журналистика негизги милдети, негизги максаты, негизги мындай турпат ошондо. Мына ушу бизде болуп атат. Калганы бар тең экинчи планда нерсе. Бардык ушу маалымат булактары, массалык маалымат каражаттары ошол президенттик басма-сөз кызмат менен ооба. Бийлик деп болот. Бийликке каршы туруш керек. Бийлик алтындай болсо күндө, алтындай болгон күндө дагы бийлик. Алтындай бийлик теоретически предположим да. Дэн Сяопинге окшогон киши келсе бизге бийликке ажоо болуп келсе, ошого окшогон киши болсо анда алтындай бийлик болот да. Бирок ошондо да ошого чындыкты айтып туруш керек. Дэн Сяопиндин артыкчылыгы чындыкты уккан ажоо болушу, чындыкты угуп, ошондон туура чечим чыгарып алат. Чычалабай. Чычаласа чындаш аны дагы сындаш керек. Эми азыр биздеги бар бир бийлик менен пресса, бийлик менен масс-медиа эч качан мондай близнецы братья болуп кетпейт. Партия менен Лениндей болуп кетпейт. Бирок бул жерде дагы нерсени айтып коеюн, журналисттер ошо мен жек көрөм да журналисттердин мактанган. Мен кыйынмын, анан биз кыйын, биз тигинтик, минтик деген журналисттерден анан мен муну мактанбаш, журналист деген кесип өзү мактана турган кесип эмес. Эч качан мактанбай, мындай четте туруш керек журналисттер. Анан умтулуп, мен мына мени министр кыл, мени тиги кыл, мени тияка, мени мындай кыл. Мен кыйынмын, потому что мына ушундан алыс болушубуз керек. Эми ал уже личный этика, өз моральный жагын айтып атабыз да. Эми ал да боло берет эми андай. Соблазн деп коет да, азгыруу деген көп да бизде. Ушу сөздү жыйынтыкта отуруп мындай бир сизден ой уккум келип атат да. Азыркы мына август окуясы деген бул да тарыхта кала турган болду да. Ушунун жыйынтыгы, кульминациясын сиз кандай көрөсүз? Кудайга шүгүр. Биз мына август айы ушул жерден чекит койду. Ушул эмеге. Ушул бир жыл болбоду. 18-жыл башталган, бир жыл болду. Бир жыл болгон момундай тирешүүгө Атамбаев против государства деген тирешүү болду да. Ошо тирешүүгө чекит коюлду мына. Закондун негизинде эми ар жакка жылабыз. Болду. Атамбаевдин тегеректеген күчтөрү уже бүттү. Башы ордун тапкандан кийин тегереги башкача болбойт. Аларда да үмүт болуп пайда болуп калат. Алар тегеректеген кишилерде үмүт пайда болуп калат. Ошону тегеректеген жандагы командасынын үмүтү пайда болуп калат. Соблазн азгыруу, азыр
Буларды кетирсек, бийлик болсо, мен министр болом, мен генерал болом, мен депутат болом, мен тиги болом, мен бу болом деп туруп, үмүт да, алардын эмеси жеке менчик мындай личный, подлый мындай карьера немелери да. Ошонун баарын тең азыр балта чабылды. Болбойт алар. Болсо да убакыт, кичинекей убакыт бул менөтү. Бизде ошондой көптү, бизде ошондой адамдарды мен жек көрөм ошондой. Ошондой адамдар бийликке келип калган. Ошол адамдар жарым саат түрмөдө отурушат, азыр мына срок менен отурушат. Анын ичинде Жантөрө Сатыбалдиевдер бар, жанагы бар тең бар. Албек Ибраимовдер мына отурушат. Сапар Исаковдор мына өзүнүн эмесинин жазасын алды булар. Эми ушул бийлик ушуларды ошол ордуна таптырып отурускан бийлик бул. Бийликти сыйлаш керекпи? Же сыйлабаш керекпи? Же болбосо жок, биз дос элек экөөбүз кече чай ичтик, болбойт, муну кокой башынан сылап туруп, кокой айланай, мунун эмеси жок экен, күнөөсү жок экен, окат кыла берсин, чет өлкөгө кетип калсын деп десең да башка анда ошол бийликке чыкмак кеп, ошол бийлик баары бир такалып бар бир кишиге такалып атпайбы? Ажого. Анын баарын ажо жасайт да. Анан эмне премьер-министр жасайт беле? Ажо жасайт. Мына азыр Кудай буйрса жаңырат, тиги правительство жаңырат. Мана элдин каарына калган правительство болуп калды бул. Жана штрафты киргизип алыптыр. Жанагыларды эмен уголовный эмен барын киргизип алыптыр. Анан кийин келип атып өзүнүн бажаларын эмен бажа гейт дегенди пайда кылды, ким кылды? Мухаммед Калайбулович пайда кылды. Эмне үчүн мындай пайда кылат? Бажа гейт дегенди. Пайда кылбады ол. Анан кайта кызмат ашат, тигин эметет, жытып калган эмредеп келип кайта кызматка коет муну. Эмне муну? Көрүп атпайсыз койгон кишилердин кадрлары эмне болду? Мына взятка менен 2000 взятка менен кармалып туруп, жана лесной менен эмеси кетип атат. Лесной жанагы эмне? Ой, леснойду кошот. Ошондой эле көп болуп атпайбы? Ошон үчүн бийликке ажо, жаңгыс ажо мындай таза болсо, бул бир жөн. Бул аздык кылат. А ошо ажо тегерегин өзү тазалаш керек. Тегерегин анан күтпөш керек ажо. Мен тазамын, мен колум таза, мен жакшымын. Тиги өзү жооп берсин деген андай болбойт. Сен гарантсың. Премьер-министр гарант эмес. Эл аны шайлаган эмес премьер-министр. Эгерде премьер-министр ошондой чалагайым иштеп атса, алмаштырганга аракет кылгын да сен ажо катары. А эмне кармап атат? Бир жылдан бери муну баягы эле штраф эмеле чыкканда эле ошондой эле кетириш керек болчу. Эмне үчүн сен ушуга жеткиресиң деп туруп. Эмне үчүн сен ушуга кол коесуң деп туруп. Мына паспорт боюнча азыр эме болуп атат. Паспорт боюнча жана Шайка деген качып кетти. Учурунда эме туруп. Тиги ошого каршы чыккан СНБнын эмеси кызматтан алынды. Анда кимден анда кайта кайтарыш керек да жигитти. Эмне кызматтан алат? Ал ошо кайта башкача тескери тиге каршы эметtir да. Айткан тигини укпайт, тигини газеттерге чыкпады анын баары тең. Ошон үчүн ушунун баарын эске алып турган бир киши гарант болгондон кийин бир эле гарант бизде. Президент Ажо. Ошол тегерегин ойлош керек. Бардык бийлик. Эл баары андан сурайт. Андан сурайт. Бардык бийликтин тизгинин өзүнүн колуна алыш керек. Жок, тизгинин колуна албайт, контролдош керек ошо. Контролдош керек ошо. Антпесе анда реакция кылыш керек да мындай. Элдин кыжырына тийип атабы ошол министр, ошол эмелер. Мына элдин кыжырына тийген министерство образования болуп атат. Ал эмне? Анын артында көп эмелер бар. Аны көп киши түшүнбөй атат. Анын артында гранттар, акчалар бар. Ошол акчага бөлүнөт, чоң суммадагы долларлык суммалар бөлүнөт. Ошону могу китеп жазыл, могу учебник кылгыла, тигини кыл жаза, муну кылгыла деп ошого туруштук бериш керек да. Эмне үчүн сен ошентип эле жетеленесиң, күчүктөй болуп эле. Акча берилди, биз ошону эметебиз деп туруп. Армиядан чыгарыш керек китепти. 11 миллион акча ошол жака бериш керек, гонорар бериш керек. Китепти ошо Еревандан бастырыш керек, бияктан эмес деп. Ошону баарын эметкен ким жасап атат аны? Ошону жасап атат министр. Бирок ошондой жасаган министриде, ошондой жана здравоохранение болуп атат жанагындай дары боюнча ошонун баарын убагында алыш керек да кызматтан. Чүрү чыктыбы? Чыдагын 1 ай, 2 ай, 3 ай чыдагын 1 жыл, 2 жылга жеткирбегин да. 2 ай жетишет, 2-3 айдан кийин текшерип тургандан кийин кызматтан ал, кет айнайым, всё, окатыңды кыл башка жерден. Ошондо ажонун эмеси имиджи көтөрүлөт. Ошондо ажого ишеним болот. Ошондо эл ошонун тегерене топтолот. Бирок ал жыл өткөндөн кийин аны эметпеш керек. Ой, мындан кыйын жок экен, муну дагы шайлайлык деп андайга барбаш. Башка серия болуп калат алда. Чоң рахмат сизге, ыраазычылык билдирем. Өкмөттүн темасы өзүнчө тема. Сиз менен бул темада дагы өзүнчө баарлашабыз деп ойлойм. Ишиңиз ийгилик болсун. Заманыбыз тынч болсун. Чындыгында келгенде өлкөдө тынчтык болсо, бизге келген туристтердин дагы, элдин дагы жашоосу өзүнө кондо болот. Сизге чоң рахмат билдирем. Ийгилик, каналыңарга ийгилик. Рахмат сизге. Жылдырайбырсын. Урматтуу Говорит ТВнын көрөрмандары, бүгүн биз болсо Комдогу саясий абал, ошондой эле Кой Таштагы болгон окуя, август окуясы боюнча белгилүү журналист, публицист, комдук ишмер, учурунда элчи болгон Кубанат Мамбеталиев менен сүйлөштүк. Берүүнү мен Сүйдө Согурбай алып бардым. Кайрадан жолугушканча саламатта калыңыздар.